Биз бүгүн Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз академиялык драма театрында турабыз. Бул театрда бүгүн Төштүк кенже эпосу коюлуп жатат. Баарыбыз билгендей эле Төштүк бул кенже эпостордун бири болуп саналат. Ал эми театрда дагы эң алгачкы жолу коюлган кенже эпостордун бири болуп эсептелинет. Бул спектаклдин режиссёру Арнис Кыдырмышев. Мына бүгүнкү кинотеатр берүүбүздө дал ушул спектакль тууралуу сөз кылабыз. Алгач бул кенже эпостун өзүнө токтолсок. Кыргыз элинин 12 эпикалык чагырмаларынын ичинен жаралыш доору жагынан эң алгачкыларынын бири Төштүк баатырдык кенже эпосу болуп саналат. Ал байыркы кыргыздардын диндик ишенимдерин, мифологиясын, фантастикалык ой жүгүртүүлөрүн, салт санаасын, кадиреси кадимки жай турмушун чагылдырып, сюжетинин челениши, кызыктуулугу, тилинин көркөмдүүлүгү менен өзгөчөлөнүп турат. Түрк элдеринин 12 эпикалык чагырмаларынын ичинен эң байыркыларынын бири Төштүк. Ал ар кыл жанрлуу, көп варианттуу, версиялуу чагарма. Төштүктүн варианттары, версиялары кыргыз элинен башка да тектеш түрк тилдүү элдердин бир катарында жолугат. Төштүктүн ар кыл варианттарынын, версияларынын негизги сюжеттик линиясы, борбордук каармандарынын атынын окшоштугу алардын генетикалык бир негизге жатарын көрсөтөт. Бул кенже эпос башка элдерде кеңири тараганы менен аларда кара сөз түрүндө чакан жөө жумок катары белгилүү. Ал кыргыздарда гана ыр түрүндөгү баатырдык кенже эпоско өсүп жеткен. Эпостун негизинде башка чыгармалар да жаралган. Алсак драматург Жалил Садыков балдарга арнап Төштүк пьесасын жазган. Мына ушул пьеса Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын сахнасында коюлду. Адамым, жер үстүндө туруш эле го сенин абалың. Бул Төштүк кичи эпосту коюп калышымдын бирден бир себеби мен өзүм ошол жакта театралдык училищада сабак берем. Мындан 5 жыл мурун ушу дипломдук ишке өзүм студенттерим менен ушу Төштүк чыгармасын алып коюп, анан ошол жактан фестивалга катышып, студенттер арасында ошол жактан жеңишчү болуп аталып гран-прини утуп алганбыз студенттерим менен. Анан ошондон баштап чоң сахнага алып келиш бир ой болгон. И Жаныш Кулмамбетов агайыбыз ошол айтты, буну ушул бойдон калтырып салбай чоң сахнага алып чыгып элге көргөзүш керек, муну таратыш керек деген ой болуп, ошо мындан 5 жыл мурун ушу чоң сахнага алып чыгыш ой пайда болгон. Андан бери жылдар өтүп атты, анан чечиле албайт экенсиң, чоң сахнага алып чыгып коюш бул өтө жоопкерчилик чоң экен. Ал жагын көп ойлонуп жүрдүм. Спектаклдин өзү кандай коюлуш керек, эми кандай кылып элге жеткириш керек. Жөнөкөй эле мурун кудай эле коюлуп жүргөндөй кылып коюп койсок элге жакпай калса кандай болот деген көп ойлор болуп атып, анан акырына ушу бир ойго топтолуп ушул жылы мынтип толгонуп сахнага алып чыкканга убакыт келди окшойт да. Театр сахналарында кыргыз адабиятындагы чыгармалар, тарыхый окуялар, Манас баш болгон көлөмдүү эпостор коюлуп келет. Ал эми кенже эпостор көпчүлүк учурда коюлбай калат. Режиссёрдун дал ушул кенже эпосту тандап алгандыгынын себеби да ушунда. Башына түн түшүп турса, ачылат менин кабагым. Бул эпосту тандап алганым көбүнчө эле азыр чоң эпостарга көңүл бурулуп, ушу биздин өзүбүздүн адабий чыгармаларыбыз, чыгармага байбыз кыргыз эличи. Ушу кичи эпостор калып калган экен да. Кичи эпостор аябай эле көп да бизде. Анын бирден бир себеби дагы Төштүктү тандап алганым ошо өзүбүздүн кичи эпосторубузду дагы элге таанытканга. Азыр жана китептерге деле көп чыкпай калды, ушу окурмандарга делечи. Ошолорду сахнага алып чыксак батыраак
жетет. Эл азыр көбүнчө көрүү менен батыра кабыл алып калбады. Ошон үчүн ошо сахнага алып чыгышыш мага ошол да түрткү болду окшойт да. Каармандар, окуянын жүрүшү пьесада кандай болсо эч өзгөрүүсүз сахналаштырылган. Бул спектакль фантастика жана комедия жанрындагы жомок болгондуктан улуу муун үчүн да, кичүү муун үчүн да кызыктуу болду. Режиссер да бүгүнкү театр көрүүчүлөрүнүн талабын эске алып, учурда болуп жаткан кээ бир окуяларды спектаклде берүүгө аракеттенген. Жалис Садыков агабыз жазганда муну жомок катары жазылган, негизи жомок катары кабыл алабыз баарыбыз эле. Ал жомоктун ичинде фантазия, фэнтези деп азыркы тил менен айтканда ушундай фантазиялык жак менен бардык сценаларды, жанагындай сөздөрдү кошуп таап, муну азыркы көрүүчүлөргө жакын кылып алып келип көргөзгөнгө аракет кылдым да. Анткени ошо жана айтып кеткендей эле мурункудай кылып мен как жазылышы боюнча коюп койсом, ал бойдон биздин көрүүчү кабыл алмак эмес. Азыр көрүүчүлөргө дагы жакындатып, алар менен эсептешип, өздөрүнө кызыктырып, ошо театрга да тартып, ошону менен бирге эле өзүбүздүн чыгармаларыбызды дагы жайылтканга деп аракет кылдым да. Бул жана фантазия, комедия деген бул өзүбүздүн элге да жакын, бардыгын эле мындай кайгырып көрө бербей, күлкү менен өзүбүздүн кээ бир жерде ошо сахнада болуп жаткан кемчиликтерди болобу, ошону дагы күлкү менен бергенге, артыкчылыкты дагы болсо, бардык жагын ушу күлкү, тамаша менен жеткиргенге аракет кылдым да. Азыркы сөз менен айтып койгондо мындай чымчыма, прикол дегендей ушундай менен. Чыгармада эр төштүк, чал куйрук, кенжеке, жети баштуу жез кемпир, жер астындагы маамыттар, көктөй жана анын кызы Гүлайым негизги каармандар болуп саналат. Бул образдар актерлор үчүн дагы өзгөчө болду. Өзгөчөлүгү жер астындагы көктөйнүн кызы, хандын кызы, ханышаны принцесса деп котко, ушундай необычный образды жараткандан Кудай буюрса. Анан айта кетүүчү нерсе, бул башка образдарымдан аябай такыр башкача да, окшошпойт. Мурункудай сулуу алып алып чыкмагы жок бул сахнада. Бул эми эле образда өзүбүздүн кээтесибизди да бузуп, ошого жараша характерибизди да бузуп дегени, 60 ашкан кыз күйөөгө тие албай, ошо атакесине чатак салат, бир төштүккө тием эле тием деп. Эч ким аракчы бол деген жок, бирок эркек болбогонсо кыздын турмушун ойлоп койгонубуз о. Эр төштүк өзү негизи эле миф десек болобу, же болбосо жомок десек болобу, ушундай жанрдагы чыгарма го. Өзү эр төштүк жер астындагы көктөө, жер тең шар маамыттар, мастандар, ошондой эле Гүлайым, бул эми ошонун бир каарманы мастандын образындамын. Бул мастан эми негизи чыгарма боюнча эле башынан баштап эр төштүктү жерге алып, кантип алып келүү, кантип түшүрүүнүн максатын ойлогон, ошол максатка кантип жетерин көздөгөн образдардын бири. Ошондуктан эми баягы баарын айтып салсак, азыр биздин көрөрмандарга дагы кызыксыз болуп калчу да. Эми келип көрүп кетиңиздер, кантип мастан эр төштүктү колго түшүрөт, кантип жерге түшүрөт, ошондой эле эр төштүк кантип кайра өзүнүн мекенине, өзүнүн жер үстүнө кайтат экен. Келип өзүңүздөр баамдап кетиңиздер. Жарыкчылыктан кара түнгө азгырып барамын. Талар унутпашы керек акыры түнгө барарын. Албетте, бир спектакльди даярдап, эл алдына алып чыгуу бир топ эмгекти жана даярдыкты талап кылат. Биз сөз кылып жаткан спектакль Арнес Кыдырмышевдин режиссер катары коюп жаткан алгачкы эмгеги болгондуктан, мына ушул нерселер анда эки эсе көп болгон. Чоң сахнага чыгыш үчүн 2 ай даярдандык. Анан жана баштагыда айтып кеткендей эле, бул бирок ушу чыгарманы койгонго өзүмдүн даярдыгым ушу 4-5 жылга барды да. Студенттерден койгондон кийин дагы алардыкындай эле кылып алып чыгып койбой, дагы башкача кылып сахнага чыгып аткандан кийин оңдоп түздөө менен
Özümdün dayardığım oşonça vakit 5 yılday oldu. Sahnaga profesyonel artistler menen даярдан чыгыш ошо 2-2 жарым ай болду да. Ар бир спектакль режиссёрдон тарта актёр, актриса, гример, сүрөтчү, коюучу, үн режиссёру жана башка чыгармачыл топтун камыр жумуру болуп иштөөсүн талап кылат. Ошон менен катар эле колдоо да чоң роль ойнойт. Биз көрүп жаткан мына ушундай укмуштуу спектакльдер бирин-бирин колдоонун, түшүнүүнүн, ишенимдин аркасынан жаралат. 35-36 карман бар, общий ал жакта массовый сценалар менен коюучу топ, ал жакта сүрөтчүсү, костюм, ассистентим и помощник, режиссёрдун жардамчысы катар. Эми бул баары бир бөлүнүп калбайт. Театр болгондон кийин баары бир ошол жакта чыгып аткан спектакль кечтелет да, ал жакта эми директор да, ар бардыгы жоопкерчилик, эми бир чыгарманы жакшылык чыгарганга бардыгы эле театр болот да негизи. Жакшылап көрөй. Эгер ачык айтсам, түшүнүп ал кейине. Гүнайым кызым. Барган жактан барар жерине. Ой, тиени жатат ден. Тиерине. Кыргыз Республикасынын эл жазуучу Жаныш Кулманбетов агай колдоп, сен муну чоң сахнага чыгарууң керек деген мотивациясынын негизинде баягы канча жыл, көп 3 жылдан бери кой деди Арнис, эми баягы чоң сахнага кандай болуп калат, мен муну студенттерге эксперимент жасадым эле деген менен мындай талаш тартыштын үстүндө жүрүп, анан быйыл ошону сахналаштырып отурат. Биз дагы жакшы алкоо укту Арнис Жаныш агай тарабынан дагы элге тартуулай берсеңиздер да болот деп жакшы өзүнүн сөздөрүн, пикирлерин айтып кетти. Кудай буюрса колдообуз. Ар дайым мен Арнисти актёрлук жактан дагы, режиссёрлук жактан дагы, мугалимдик жактан дагы ар дайым тегерек четинен колдоп турам. Ал да мени колдоп турат, ошондуктан бир бирибизди толуктайбыз го деп ойлойм ушундай чыгармачылык жактан. Жүзүмдүн бырыш чалса да, бен бекчейип калса да, көз чекчейип турса да, бир да бирөө биле албайт чыкканымды канчага. Актёр болгондо бир ролду алып эле ошого гана басым коюп, ошону гана ойлонуп бир жактуу кетесиң. А режиссёр болгондон кийин бул ал жакта персонаждар, меники каармандар 35-36 общий масса менен бар. Алардын баардыгын режиссер спектакльдин атасы деген катары баардыгыныкын ролдорун ойлоп чыгасың и ойноп дагы чыгасың ошолорун сен. И жоопкерчилик сөзсүз режиссерго болот да. Мисалы үйдөн деле баланы тарбиялагандан кийин тентек кылып койсо атасын айтат да, тентек кылып атат дегендей. Бул спектакльди алып чыгыш бир четинен жоопкерчилиги дагы чоң болду как режиссер катары. Чиркин, чиркин! Мына, ушундай болсун келин деген. Айткан сөзүн эки кылбай. Ай, бирок тозокко барарын. Ушул менен эле токтоп калбай, режиссер катары мындан кийин да эл арасына кеңири тарап, бирок унутулуп калган чыгармаларды сахналаштырып, эл алдына алып чыксам дейт. Азыр эми муну жаңы тапшырган убагым болуп атат, эми кийинкиге мындай акырындан пландап атам. Ушу өзүбүздүн эле ушу кыргыз адабиятынан мурунку унутулуп баратканбы же ушу окулбай калып калган адабияттарыбыздан алып чыгып, эми бул жактан көбүнчө жаштар менен иштесем, кийинкисинде балким улуумунга же ортомум менен чыгарганга деген башка жанр жагында карап көрсөмбү деген оюм бар. Эр төштүк чыгармасынын эл арасында популярдуу болуп, түрк тилдүү тектеш элдерде кеңири тарашы
өткөн кылымда эле окумуштуулардын көңүлүн өзүнө буруп, алар тарабынан тексти кагаз бетине түшүрүлүп, илимий көз караштар айтыла баштаган. Европалык окумуштуулардын ичинен Төштүккө биринчи болуп назар салган академик Радлов өзүнүн түндүк түрк урууларынын элдик адабиятынын үлгүлөрү деген көп томдуу атактуу эмгегинин 4-түнчү томуна, Батыш Сибирдик театрлардын Ир Төшлүк Жөө Жомогун 5-чи томуна кыргыздын баатырдык архаикалык эпосун жарыялап жана ушул томдун кириш сөзүндө эки чыгарманын сюжеттик системасын салыштырып карап, жалпылыгын белгилеген. Аталган кенже эпостун сюжетин Төштүктүн каардуу күчү менен кармашып, 7 жыл жер алдында түшүп кетишин, ал жерде укмуштуу касиеттерге эгедер жардамчыларды таап, бир катар айбанаттар менен дос болушун жана түрдүү душмандарды жеңип, жер үстүндөгү акылман аялы кенжеге келишин баяндаган окуялар түзөт. Ал окуялар кыргыздын мифологиялык жана космонологиялык ишенимден чыккан түшүнүктөр. Көл жана анын шумдуктуу касиеттери, жалгыз көздүү желмогуздар, жердеги алыптар, адамдык касиети бар жаныбарлар, жети баштуу желмогуз менен эри шаркак өөрчүйт. Эпостун темасы, идеясы баш каарман Төштүктүн образы аркылуу аныкталат. Төштүк айтканынан кайтпаган намыскөй, эр жүрөк, элдик баатыр. Ал элдин каардуу душмандары, жез кемпир, кара дөө, көк дөө, чоюн кулак алып, ажыдаарды өлтүрөт. Бул күрөштө Төштүккө дос болгон айбанаттардын жана төрт маамыттын ролу чоң. Эпосто Төштүктүн баатырдык иши үчүн атайылап жаралган чал куйруктун образы да маанилүү орунда турат. Сөз айтсаң каңырыштап кулагы, калың болгон мастандын жакындаба жанына, ийрек менен уратта чап жармашат далыңа. Калыстыруп кепирдин бир амалын таба көр, сап камчыңа оролтого көрүүдү алдап чаба көр. Өгөө тийсе колуңа арыш келип сызамын, катуу кызый келгенде канат жайып учамын. Ошо жаноор чал куйрук, айтканыңа көнөмүн. Калың болгон мастанды азыр сынап көрөм, амал менен жанында отургандыр өгөмүн. Сөзүк бас өргөндү сууруп тартып аламын, карданып кармашта калаймалды саламын, чындап күнүм келтирсе башым муя чабамын. Ошо чал куйрук баатыр минген ат гана эмес, Төштүктүн досу, кеңешчиси. Анын адамча сүйлөшү байыркы түшүнүктөн калган. Кенжекенин образы аялардан бардык жакшы касиеттеринин типтештирилип иштеп чыккан жандуу образ. Ал ашкан сулуу жана акылдуу жар. Төштүктүн башына түшчү кыйынчылыкты алдын ала сезип, ага касиеттүү буюмдарды жана чал куйрукту арнайт. Эпосто көктөөнүн кызы Гүлайым кенжекенин образынын улантысы катары көрүнөт. Ал эми элеман аркылуу малга кароо, дүйнөгө сараң, ач көз байлардын образы түзүлгөн. Эркини мен шамалдын азыр мына сүптейм да, ары карап бурулуп бойго жеткен кыз болом. Бир заматта куулуп. Эр Төштүк 1958 жылы орус тилине, 1960 жылы француз тилине которулган. Муну ушинтип кыргыз чыгармалары кулачын кенен жайып дүйнө элдерине таралууда.